Саламатсыздарбы, урматтуу консультанттар! Мен Исакова Айжаркын. Бүгүн мен сиздерге экрандан видео тартканды көргөзөм. Эгерде сиздин телефонуңуз Samsung болсо, Play Marketтен көчүрөбүз. Эгерде iPhone болсо, App Storeдон көчүрө аласыздар. Меники Samsung болгондуктан, Play Marketке кирем. Ал жерден поисковикти басабыз, «экран запись» деп жазабыз. «Экран запись» деп жазабыз. Ал жерде, мынакей, ар түрлүү өзүбүзгө иштей тургандай көп түрү чыгып калды. Мен бул жерден «Запись экранды» тандап алдым. Киребиз, «Открытьты» басабыз. Мынакей, андан кийин настройкага киребиз. Бул жерде көптөгөн өзүбүзгө керектүү түрлөрү бар экен. Мага, мисалы үчүн, щеткасы керек. Щетканы басып алабыз. Ал жерде, бул жерден өңүн өзгөртүп алсак болот. Мынакей, кызыл, жашыл, көк кылып. Анан немесин, көлөмүн ичке кылып алабыз же болбосо жоонураак кылып алабыз. Өзүбүзгө керектүүсүн тандап алабыз. Анан бул жерден өчүргүч керек. Өчүргүч менен өчүрүп салсак да болот, кереги жок болсо. Мынакей, мынакей, биз бүгүн экрандан видео тартканды үйрөнүп алдык. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.